Туугандар, ассалому алейкум! Мобу Новый Химки, Старый Химкиде жашаган таксисттер, айдоочулар, азыр сиздерге барып ушул метро, ушул метро дедим го, ушул райондогу СТО жанагындай шиномонтаж, автосервисти көргөзө келейин. Уже переобувка болуп калды, туугандар. Издеп жүргөндөр көп болсо керек. Азыр барып көргөзөйүн. Жаңы курулган мостко жетпей, Ленинградка менен в сторону область кетип атканда, жаңы мостко жетпей, жаңы мосттон оң жака кирип кетесиңер, туугандар. Оң жака кирип келип эле, түз келгенде эле могул жерде сол жака кирип кеткен поворот бар. Могул жактачы, ошол жерге барып туруп, сол жака түз кирип кетебиз. Мынакей, туугандар, Ленинградкадан кирип келип туруп эле, түп түз солго бурулуп, могу менен ичкери көздөп кирип кетебиз. Туугандар, мынакей, могу ача жолго келгенде могул жерден солго көздөп жүрөбүз. Конечно, жолдору кичине, ой, елки, жолдору кичине опасныйраак экен. Туугандар, мынакей, буюрса, Ийгилик СТОсуна жетип келдик. Бул жерде, кыскасы, замена масла, ходовой части, шиномонтаж, ошого окшогон жумуштарды кылат экен, туугандар. Запчасттар да бар экен, эки подъемниги менен. Мынакей, төрт беш түрү бар экен майлардын, туугандар. Чалып номерине, дагы эмне эмне иштерди кылат, адреси менен телефон номерин жазып коем сөзсүз түрдө видеонун астына. Ошол номерлерге чалып, дагы толук маалымат ала бересиңер, туугандар. Бул жагында бүт керектүү запчасттар, керектүү майлар, кыскасы, таптаза сонун кылып коюптур. Тем более азыр шиномонтаждын сезону башталып калды, туугандар. Азырча эч ким жок экен. Келип могул жерге шуулдатып, замена кылдырып алсаңыздар болот, туугандар. Кош жан эриким, кетеримди таарынба, мени күтпө, ай менен себе, ай, сагынба. Жаш кездердин, ай, ынак сүйүү жок беле? 30 жаштын улам аркей, улам аркей жагында. Пожалуйста. Так, экинчи заказ, туугандар. 1708 рубльге алып келдим 35 мүнөттө. Ничего себе. Экинчи заказ менен ушундай где то эки заказ менен 1500га иштеп койдум окшойт. Ушундай кээде бустер, кресло ушинтип заказ жок моментте өтө куткарып калат да. Бүгүн суббота болуп калды, буюрса. Суббота, числонун 15 экен. Числонун 15-и. Майга чейин, буюрса, ровно 15 күн калыптыр, туугандар. Улангандар уланды, кийинкилер жетишпей калат, туугандар. Паркта билесиңер, Ланос розыгрышка коюлган. Байгеге. Байге. Чиркин, май айында улак ойногондой эле болот болуш керек деп атам жөн эле. Улак, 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 бияка айда, бияка айда болот да. Май ичи. Буюрса, тынч аман эле розыгрышты өткөзүп алсак, калганы жакшы болот, буюрса. Так, азыр бирөө келип, машинемди тартып бериңчи, машинемди сатам деп атты эле. Речной вокзалга барып, азыр машинесин тартып берип коеюн. Kia Rio сатам деп атты эле. Ошону, буюрса, тартып берип коюп, анан кийин дальше ишти улантабыз, буюрса. Погода жакшы, бирок суук болуп кетти. Эшикте 8 градус болуп атат. Өткөндө 15-16га чейин чыкты да. Чё-то уже дагы суук түшүп, 8 градус. -1 болот деп аткан бүгүн түнү. Так, кеттик. Речной вокзалга барып келели. Сүйдеген ай, сүйүп эмес эринден. Так, кеттик эми, туугандар. Мынакей, могу Киа Риону рекламага чыгардык. Тартып берип кеттим, сүйүнгөн бойдон калды. Туугандар, эгерде машина муну сатыш керек болуп калса, мен WhatsApp номерим видеонун астында, жанагы визиткадагы номерим менин номерим, ошого чалып байланыша бересиңер. Машинелерди 3000ден тартам. Кымбат тартат экенсиң, Нургазы, бесплатно керек десеңер, анда жана Манас KG, жанагы немелер бесплатно тартат экен, туугандар, ошолорго бара бересиңер. Так, кеттик анда, туугандар, ишти дальше кылалы. Мен жүргүнчү ооз тийген ай жемиштен сүйүү деген ай сүйүү эмес, бетиңден сүйүү деген сүзүп өтүп, сүзүп өтүп деңизден. Так, дагы бир заказды алып келе калдым. Шуулдаган бойдон 1220 рубль болду. Кош жан эркин, кош териңди таарынба, мени күтпө, менин себей ай сагынба. Сүйүү деген ай сүйүү эмес, бетиңден сүйүү деген от чачышу, от чачышу жүрөктөн. Чиркин, туруп туруп эскирлер эске келип, бир эки куплет төгүп бергиң келип кетет го. Кечки саат 5 болоюн деп калыпты, туугандар. Дагы бир 2 саат, 2,5 саат чыдасак, ооз ачар болуп калат экен. Курсак ачты. Так, водичка коюп коеюн, ичип коюшка. Так, ах, так, 20 мүнөттө келдим. 842 рубльге келдим 20 мүнөттө. Москов Сити. Молодежьдордун уккан ырлар. Жеңилче ырларды коюшат. Так, туугандар, саат 6:30 болуп калды. Үйгө жөнөдүм. Барып кемпирим аш басып атам дейт. Ооз ачарга бир жирный кылып башты жеп туруп, дальше буюрса ишти улантабыз. Кимдир бирөөлөр эле WhatsApp'тан жазып алып эле, кичине ушу мына жак бери жактан көрүнүп калсаң, бир анан айырып коем, анан минтип коем деп эле жанагынтип эле жазгандар көбөйүп кетти WhatsApp'ымдачы. Нургазы антип жүр, анан минтип жүр деп эле. Окуяй. Хоп деп коюп атам, анан хоп деп эле колду көкүрөккө коюп эле. Бир нерсе десең балай каласың азыр. Ушундай, туугандар. Блогер болуш да оңой эмес экен. Кичине башыңа бир нерсе көрүнүп калса эле баштайт, антип коебуз, анан минтип коебуз, тамырыңды тартып коебуз, айырып коебуз деп. Ушундай, туугандар, баарыбызга инсап берсин, буюрса баардыгы жакшы болот. Анан, туугандар, буюрса могул буюрса бир 2-3 айдын ичинде өзүбүз дагы выкупка машина алып чыгып берели деп. Өтө жакшы мындай аракет кылган турабыз. Эгерде согласныйдер болсо, комментарийге ой пикириңерди жазып калтырып кое бергиле. Аракет кылып атабыз, буюрса, 2-3 айдын ичинде выкупка машина алып чыгып беребиз, туугандар. Катуу аракет кылып атабыз. Менин диспетчерим Саматканы жакшы тааныйсыңар бүт баарыңар эле. Буюрса, ошол экөөбүз колдон келишинче жакшы аракет кылып, бир 20-30дай машина алып чыгып, паркта деле көп балдарды таанып калдык. Ким кандай иштейт, эмне кылат, аш жеп деле отуруп атабыз. Буюрса, жакшы жакшы балдар айтып атат, бирок азыр өзүңөр алып чыксаңар, жакшы айдап берет элек машинеңерди деп. Ушундай, туугандар. Буюрса, алдыда пландар жакшы. Ютуб боюнча дагы и канал боюнча, канал дедим го, таксопарк боюнча дагы, буюрса, көрүп атасыңар, сонун байгелер өтүп атат. И ошол выкуп боюнча дагы, буюрса, жакшы жаңылыктарды угасыңар 2-3 айдын ичинде, туугандар. Шашып телефонум тытпай тургула чалып, пока что белгисиз. Бир ай мурун обязательно айтам: мынанча машина чыгат, мынанчадан первоначальный взносу менен мынанча машина чыгарабыз деп, туугандар. Бир ай мурун айтам. Ага чейин телефонум жарыбай тургула, туугандар. Мен билем, что выкуп дегенде эле менин телефонума Нургазы, мага мындай кылайлы, мындай кылайлы деп чалгандар көбөйүп кетет, туугандар. Заранее айтам. Ошондой, туугандар, ийгилик. Жүргүлө анда, үйгө барып ооз ачып келели. Баарыңыздардын кармаган орозоңуздар кабыл болсун, туугандар. Бүгүнкүгө жети заказ, жети заказ 4500 болуптур, туугандар. Обедте чыккам, саат 1лерде чыктым, саат 6:30 болду. Буюрса, саат түнкү 2-3кө чейин иштесек, бүгүн суббота, балким, дагы да жакшы заработок болуп калар. Кеттик анда. Кыскасы, үйгө келип калдым шуулдап. Эми иш кызып баштаганда аяка апарып келе кал, бияка апарып келе кал дегендер чыгып, ошо менен жүрүп калдым. Кыскасы, туугандар, могу жанагы немеси жоктор, страховкасы жоктор, өтө этият болгула. Азыр жакын арада жанагы страховкасы жок жүргөндөргө, туугандар, камерадан 5000 сомдон штраф салынат дей турган болуп калыптыр. Ошону азыр карап атат экен, жакын арада күчүнө кирет деп атыптыр дагы, туугандар. Ар бир камерадан 5000, короче, бир күндө бир жолу, ооба, бир камерадан күнүнө 5000, короче, штраф экен да. Бир камераданчы 5000 штраф, камерадан немеси жок болсо. Ошон үчүн страховка, аны мунуңарды карап жүргүлө, туугандар. Так, ошентип бүгүн канчага иштеп койдум бүгүн? Так, 6210 рубльге эле иштептим, елки. Ушинтип иш баштасаңар, аяк барыш керек. 10 заказым 6210 рубль болуптур. Че то экономдун заказындай эле болуп кетпей атабы акыркы күндөрү? Мына бизнесте иштеген коллегалар, кандай иштеп атасыңар силер? Мен так түшүнбөй калдым. 10 заказым 6210 рубль болуптур. Анын арасында барып бир реклама тартып келдим, тияк бияк кылып эле, ошентип эле бир күнүм өтүп кетиптир. 6210 рубль. Ну ладно, ничего, туугандар. Буюрса, алдыда жалаң гана жакшы жаңылыктар болуп атат, өзүңөр билгендей эле, туугандар. Паркта көрүп атасыңар. Ланосту буюрса могул жерге алып келип токтотуп койдук. Жууп, тазалап, сону кылып, аккумуляторун салып, жүргүзүп, бир мойка кылып келсем, буюрса, 1 май деген күнү старт беребиз, туугандар. Буюрса, өтө жакшы, өтө жакшы байге болот. Балдар да сүйүнүп калат, шылтоо менен бирөө жарым машина болуп калат. Биринчи, экинчи, үчүнчү орун болот, туугандар. Номерди жана айттым, визитканы коюп коем, описанияга да жазып коем номерибизди, ошола кошулуп жазылып бересиңер, туугандар. Анан, туугандар, мен айткам, бир эле паркка эмес, обязательно каналда дагы сөзсүз түрдө бир машина ойнотом депчи. Андыктан каналга да жазылып, инстаграмга обязательно жазылгыла, туугандар. Сөзсүз түрдө бир Жигули или бир Матиз. Или бир Нексия, ошонун үчөөнүн бир 100 000ге чейин бирөөнү тандап туруп, каналда дагы обязательно ойнотом, туугандар, чын чын. Ошон үчүн обязательно каналга и Инстаграмга сөзсүз түрдө катталгыла, туугандар. Активный подписчиктердин бирөөсүн тандап алып туруп, буюрса, аларга дагы бир машина белек кылабыз, туугандар. Ошондой ийгилик, баарыңыздарга, туугандар. Кийинки видеодо көрүшөбүз анда.